Ассалому алейкум, кадырлуу калайык калк, урматтуу мусулман бир туугандар! Сиздер менен бүгүн чоң сүйүнүчтү бөлүшкүм келип турат. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Кыргызстан ислам университети менен биргеликте 2008-жылдан бери китеп окуу конкурсун жарыялап, сыйлуу белек бекчектерди тартуулап келебиз. Былтыркы пандемияга байланыштуу өтпөй калган конкурсту быйыл 27-февраль күнү өткөзгөнү турабыз. Ошондой эле быйыл 2021-жылы «Билимдүүгө дүйнө жарык» аттуу имамдарга, диний окуу жайларга, диний окуу жайдагы мугалимдерге дагы конкурс жарыялаган элек. Беш китептин негизинде өтөт: «Мусулмандын адеби», имам Бухаринин китеби, ошондой эле Кыргызстан ислам университети тарабынан басылып чыккан «Фикх ас-сира» китеби, ал эми имамдарга фикх китеби, студенттерге усул фикх китеби, ал эми мугалимдер үчүн усул хадис китеби. Өзгөчө белгилеп кетүүчү нерсе, жылда умра, ажы жана акчалай сыйлыктарды берип келсек, быйыл 2021-жылы Борбор калаабыздын так ортосунан бир бөлмөлүү батир болмокчу. Ошондуктан мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар деп кетип элек.